Он сам атаковал, он сам упал, она колено правильно дает спал. Ну, когда зеленый будет атаковать, синий будет зеленый, колено будет. Сейчас один балл. Один балл зеленый и предупреждение. Салтанатты ачылыштын пара
adına gecekmedi. Бардыңыздарды бүгүнкү күрөш байрамы менен куттуктайм. Баяман Эркинбаевдин жаркын элесине арналган гран-при мендешин ачып деп жарыялайм. Бүгүн урматтуу көрөрмандар, биздин элде салт кайданып калган биздин агабыз кыргыз элинин белгилүү жигиттеринин бири, коомдук жана саясий ишмер, мамлекеттин кыргыз республикасы жогорку кеңешинин 3 жолку чакырылган депутаты Эркинбаев Баяман агабыздын жаркын элесине арналган эл аралык деңгээлдеги өтүп жаткан белбоо алыш күрөшүнөн гран-при призине коюлган байгеге куш келипсиздер. Алыш күрөшүнүн тарыхы өтө терең. Эгерде биз үңүлүп артты караган болсок, Европанын араб мамлекеттеринин, түрк мамлекеттеринин тарыхында 6000 жылдан ашык тарыхы бар деп айтылып келет. Кыргыз элинде алыш күрөшүн албетте Баяман Эркинбаев агабыздан айырып карай албайбыз. Себеби эл аралык деңгээлге алып чыгып, азиялык оюндардын катарына кошуп, федерация эл аралык деңгээлде федерация түзгөн Баяман Эркинбаевдин бул тармакта эмгеги ат көтөргүс. Урматтуу спорт көрөрмандар жана спортчулар, алыш күрөшү Манас эпосунда Кошой менен Жолойдун күрөшү деп баяндалып келет. Демек кыргыз эли канча жашаган болсо, алыш күрөшү да ошонча жашап келет, эмындан ары дагы жашайт. Түйнөгө даңазалап намысты коргоп келген биздин мыкты уул кыздарыбыз мына эл аралык деңгээлдерде жакшы байгелерде ээ болуп келип атат. Белден каруу кетти. Урматтуу бүгүнкү мелдештин катышуучулары, урматтуу коноктор, спорт көрөрмандары, сиздерди бүгүнкү эл аралык гран-при мелдештин ачылышы менен Кыргыз Республикасынын премьер-министрдин атынан жана өзүмдүн атынан чын жүрөктөн куттуктаймын. Бул мелдеш алыш күрөшүнүн негиздөөчүсү, саясий ишмер, жогорку кеңештин 3
жолку чакырылышынын депутаты Баяман Эркинбаевдин элесине алыш күрөшү КМШ мамлекеттеринин ичинде биринчи болуп жабык имаратта өтүүчү Азия оюндарынын программасына киргизилди. Мына ушул көрсөткүчтөрдү эл аралык аренага дагы бир чоң кадам таштады деп сыймыктанууга толук негиз бар. Биз келечекте дени сак улут болушубуз үчүн жаштарды сергек жашоо Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн премьер-министри урматтуу Сапар Жумакадыровдун буйругу менен бүгүнкү иш чарага акчалай колдоо көрсөтүп жатабыз. Урматтуу калыстар, спорт чеберлери, кымбаттуу Чолпон Алиевна, кымбаттуу коноктор, кымбаттуу меймандар, кымбаттуу балбандар. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу жаштар иштери жана дене тарбия агенттигинин директору Аманкул Канатмарашевдин атынан бүгүнкү Баяман Эркинбаевдин жардам элесине аталган турнирде баарыңыздарды колдоп ушу биздин алыш берүү көрүнүшү азыр дүйнө жүзүндө ар бир мамлекет өзү өзүнүн улуттук оюнун олимпиадага жеткизгенге аракет кылат. Кудай буюрса биздин алыш берүү көрүнүшү дагы ушул Кыргызстанда биринчи улуттук оюндардын арасында мына олимпиадага кирет деген үмүтүбүз чоң. Баяман Эркинбаев Манас мыңжылдыктын чемпиону, Кыргыз Республикасынын жана эл аралык белдештердин көп жолку чемпиону болгон. Ошондой эле алыш берүү көрүнүшүнүн негиздөөчүсү. Ушул жерде көрөрмандардын баарыңыздарга ушу бизди коюш бар. Чоң рахмат. Жээнтик болчу сөз түйнөлүк белбоо күрөш комитетинин президенти гости, все собравшиеся. Я рад, что турнир, посвященный памяти Баямана, проходит в начале года. Это очень символически. Мы собираемся здесь, мы можем обсудить прошлогодние наши дела, поговорить и обсудить те дела, которые нам предстояли сделать в этом году и в ближайшее будущее. Это примерно для нас, для Луша, как те места, куда идет народ, куда народ идет поблагодарить и получить благословение. Спасибо вам за эту возможность. Успех нам всем! Жайларына узатып коюуга уруксат эткенсиздер. Келиңдер, Алакан аябай кызыкта чаап узатып алалы. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Алло!
Кеменин алтын байгенді қамыры кесіне тартан жүрі. Наиболее важный вопрос, который мы должны решить.